Метри 160 сомдон болгон акция болуп аткан ушундай тор занавескаларыбызды карагыла. 18 метр Кара Суу базарынан азыр Жалал Абадка жөнөтүп атабыз. Бунун кандай расцветкалары бар десеңер, буга чейин Инстаграмга өтө көп чыгардым. Эми Ютуб каналыма дагы силерге чыгарып коеюн деп атам. Мынандай түстөрү бар, карагыла. Анан готовый занавеска дегендерге, мына готовый занавескаларга булардын бою 1,60, эни 3 метрлик болгон кичинекей тыпыйган 1,5 метрлик баягы айнектер болот го, ошолорго ылайыктуу, кухняларга, тыпыйган кухняларга ылайыктуу занавескаларыбыз, карагыла. Булар сразу алып барасыңар, илесиңер. Анан дагы үйгө готовый занавеска десеңер, мыналар бар, карагыла. Булар 2700 сомдон. Булар дагы сразу алып барып, кичинекей, мисалы, балаңардын комнатасы, өзүңөрдүн спальный комнатаңарга ылайыктуу буларчы, карагыла. Булардын узундугу ошо бул деле 3 болот, эни кандайча болуп калат, эни деле ошо бир айнекке ылайыктуу да, карагыла. Азыркы модадагы мрамордук. Анан дагы бир вариант готовый десеңер, ушул занавескаларыбыз бар. Булардын баасы дагы 2700. Анан моундай занавескалар дагы бар, карагыла, айнекке, мындай чоң чоң айнектерге. Булардын баасы ошо 950 сомдон. Ушунун эле, мисалы, 1000 сомдуктар дагы бар, кааласаңар. Эни эндүү, 4,5 метр, узундугу дагы узун, чоң чоң баягы кухня айнектер барбы, ошолорго ылайыктуу. Анан мындай алысырактан көргөзөйүн, карагыла. Мрамордук, ушу үйлөргө, залдарга илем десеңер, ушундай калың түлдөрүбүз бар. Булардын метри 300 сомдон, карагыла. Анан мына минимализм, просто эч нерсеси жок десеңер, мына түстөрү бар, карагыла. Булардын дагы метри 300 сомдон, эч нерсе болбойт, карагыла. Анан кымбатыраак, жакшыраак керек, мисалы, залдарыма десеңер, мыналарыбыз бар, 500-600 сомдон мыналар бар да. Үйлөрүңөргө кымбатыраак тюльдарды илем десеңер, мынакей. Анан заказной, эгер заказной деле тиктирип беребиз. Занавескалардын түрлөрү, булар деле, мисалы, 250 сомдон 300, 400, 500 болуп кетет. Бул жерде занавескалардын түрлөрү кытайдын, анан турецкий болуп экиге бөлүнөт, билесиңер. Кытайдыкы арзан, турецкийси кымбатыраак болуп калат. Мынакей, минимализм деп, мындай аппак, эч нерсеси жок десеңер, мыналар бар, мыналар бар, 450 сом, 400дөн, эч нерсеси жок. Мына карагыла, турецкий, материалы жакшы, турецкий бамбуктар. Мына минимализм, эч нерсеси жок, аппак керек десеңер, муну кытайдыкы дагы бар, арзаныраак болот. Анан мыналар бар, жалтырак десеңер, өзгөчө десеңер, мыналар. Мыналарыңыз канча эле? Булар 550 сомдон. Булар 550дөн, турецкий, карагыла да. Ушундай тор занавескаларды сурасаңар, анан мыналар бар, карагыла. Мыналар дагы жакшы. Бул кайсыл жак, Кытайбы? Кытай. Бул да кытай экен, бул да сонун экен. Мунун метри канчадан? Буну акцияда азыр 300 сомдон. Булар 300дөн экен акция менен, карагыла. Булар дагы вообще сонун, мага жакты. Минимализм да, баягы автомат кир машинага салсаңар эми эч нерсе болбойт. Булар дагычы, булар дагы вообще сонун, акчасы дагы өзү да сонун, чем буларга караганда деп ойлойм. Билбейм, муну да жактыргандар болсо керек. Булар дагы бар. Мыналарыңызчы, булар деле ошондой? Булар деле ошондой, акцияда. Бул акциядагы 350 сомдон болуп атыптыр булар дагы, карагыла. Мага мына да жакты. Буга кошуп, карагыла, мынандай тюльдарды, 300 сомдук тюльдерди алып барып залыңарга илсеңер, вообще сонун жарашат, менин оюмча. Акчасы дагы өзү да кол жетимдүү баада болуп калат, менин оюмча. Ушул менен мына булар. Анан кааласаңар, мыналарды айкаштырып тиксеңер болот, үйүңөргө койсоңор болот да. Мынакей, азыр уже жайгаштырып кетип атабыз. Эгерде местого келип алам десеңер, занавеска ряд, төртүнчү ряд, 14-үнчү жана бул контейнер канчанчы эле, 14-үнчү жана алтынчы контейнерге келе бересиңер. Анан доставка менен дагы жөнөтөбүз, основной боюнча доставка менен да. Ушул жака келип алам дегендер да болот, ошолорго ошо төртүнчү занавеска ряд, 14, алтынчы контейнерге, Омат ылдый жака келе бересиңер. Мынакей, түрлөрү бар. Доставка менен дагы үйүңөрдүн размерлерин айтсаңар, тигип жөнөтөбүз. Инстаграм баракчама көбүрөөк занавесканын түрүнү тынбай чыгарып турамын. Ошол жака дагы катталып алып катталсаңар, күндө жаңы занавесканын түрлөрүн чыгарып турамын.